Бул фильмде биз Кыргыз Республикасында жергиликтүү, аймактык жана улуттук деңгээлде кабыл алынган чечимдерге балдардын катышуусун жакшыртуу максатында мектеп парламенттерин бекемдөө долбоору жөнүндө баяндап беребиз. Окуучулар менен мугалимдердин ортосунда жаңы мамилелер түзүлгөн жана түзүлө баштаган Кыргызстандын мектептери жөнүндө сөз болот. Мектеп парламенти жаралган же мурдатан бери иштеп келе жаткандар жөнүндө сөз кылабыз. Биздин өлкөдө бул идея окуучулар мектептердин администрациялары, мугалимдер жана ата-энелери менен өнөктөш болуп, кабыл алынып жаткан чечимдерге катыша баштаган 90-жылдардын соңуна пайда болгон. Бул долбоор билим берүү боюнча демилгелерди колдоо фонду менен өнөктөштүктө Кыргызстандын тоолуу аймактарындагы жамааттардын өнүгүүсүн колдоо программасынын колдоосу фондусунун тарабынан жүзөгө ашырылууда. Долбоор Европа Союзу тарабынан каржыланган жана Агахан фондусу тарабынан кошумча каржыланууда. Долбоор Кыргызстандын тоолуу аймактарынын Нарын областындагы Нарын жана Атбашы райондорунун, Ош областындагы Алай, Чоң Алай жана Каракулжа райондорунун 177 мектебин өзүнө камтыйт. Бул мектептерде 62 миңге жакын балдар окушууда. Сен бар өтүп атасыңар. Ошол тренингде силер ошо чөйрө. Мектеп парламентинин негизги максаты бул өз өлкөсүнүн зирек, жоопкер жана билимдүү жарандары катары жөндөмдүү жаш лидерлерди өстүрүү болуп саналат. Мектеп парламенти бул өз ара түшүнүшүү жана кызматташуу боюнча балдардын тең укуктуу өнөктөштүгү. Мектеп парламенти мектепте жана анын сырткаркы чектеринде окуучулардын кызыкчылыгын көздөө менен мектептин гана эмес, ошондой эле анын сырткаркы чектеринде өнүгүүнүн келечектерин аныктоого катышат. Долбоордун алкагында Кыргызстандын мектептеринде баланын укугу, парламентаризмдин негиздери, машыктыруу чеберчилиги, санитария жана гигиена, социалдык өнөктөштүк жана долбоор иштери боюнча тренинг өткөрүлөт. Анын максаты мектеп парламенттерин бекемдөө болуп саналат. 2011 жылдын күзүндө Ош областынын Каракулжа айылындагы Бегиев атындагы мектепте мына ушундай тренингдин бири өткөрүлгөн. Семинарда окуучулар парламенттин функциясы жөнүндө, мыйзам чыгаруу жана аткаруу бийлигинин айырмачылыктары тууралуу маалымат алышкан. Мамлекетибизде закон болбосо, мамлекетибизде башаламан болушу мүмкүн. Закон тынчтык болуш үчүн керек. Бар жок адамдар законго баш ийбесе, бир законду көздөп жашабаса, анда башаламан болот, ар ким ар кандай пикирде айтат. Талкуулоо учурунда катышуучулардын ар бири өз пикирлерин ачык айтууга жетише алышты. Талкуунун башкы принциби биз ар түрдүүбүз, бирок теңбиз деген сөздөр болду. Депутаттык платформаңыздар менен тааныштырасыздар. 3000-дан 5000га чейин. Шайлоо оюну семинардын негизги иш чараларынын бири болуп саналат. Катышуучулар мына ушул процесстин шайлоо кампаниясын даярдоонун, үгүттөөнүн, парламенттик талашып тартышуунун жана акырында келип чечим кабыл алуунун бардык этаптарын баштарынан өткөрүшөт. Байкоочу мындай ар бирөөнүн карап акчасыз кириш керек да шайлоогочу. Себеби дегенде шайлоого акчаны берип деле өтүп кетип атышат көпчүлүгү. Андыктан мындай ачык айкын өтүш үчүн акчасы жок болуш керек деген. Каракулжадагы семинар учурунда 4 талапкер шайлоо алдындагы жарышка чыгышты. Ар бири өзүнүн штабын түзүштү. Кыйла активдүү жарандар баракчаларды ээлешип, шайлоочуларды үгүттөшүп, өздөрүнүн талапкерлерине жардам беришти. Бардыгы талапкерлердин өздөрүнө байланыштуу болду. Ар бири өздөрүнүн программаларын сунуш кылышты. Каракулжа району боюнча мектептердин арасында бекетчиликти, мындай тордук, томбулукту, башка жактан налог табууларды жоймокмун. Мектеп парламентине депутат болуп кала турган болсом, азыр биздеги эң негизги маселе бул тартип маселеси, билим маселеси болгондуктан ошого карата көптөгөн иш чараларды ойлоп чыгармакмын. Негизинен мына тартип маселеси биримдикке чыгарыш үчүн ар бир класстардан мындай конкурстарды өткөзүп, мындай достук маселесинде. Добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча кыйлалдыга Озуу менен Сыдык жеңишке жетишти. Сыдык. Шайлоонун результаттары айтылганда мен аябай кубандым. Негизи менин атаандаштарым деле өтө күчтүү болчу. Бирок мага көбү добуш бериш үчүн баштан эле сезгенмин. Себеби менин платформам аябай жакшы түзүлгөн деп айта алам. Катышкан нерсемен сөзсүз утчумун же мындай байгелүү орундарга ийлешчүмүн да. Жиним келбеди, бирок мен кайрадан дагы талапкер болуп өзүмдү дагы бир жолу сынап көргүм келди да.
бүгүнкү той типте өтсө, мен сөзсүз жеңем деп ойлойм, себеби мага бүгүнкү күн аябай бир башкача сезимди калтырды да. Семинар аяктагандан кийин анын катышуучулары мектеп парламенти кандай боло тургандыгын жана аны өздөрүнүн мектептеринде кантип түзүү керектигин аңдап түшүнүштү. Бул тренингке чейин мен бийликтин бутактары жөнүндө билчү эмесмин. Бүгүнкү тренингде бийлик үчкө бөлүнө турганын жана дагы ошол бийликтин эң негизги бутагы мыйзам чыгаруу бутагы экенин билдим. Жана дагы ошол мектеп парламенти мыйзамдарды чыгара турганын жана дагы ошол мектептин министрлери ошол чыгарылган мыйзамдардын негизинде иш алып бара турганын билдим. Жаштарга тренинг аябай керектүү. Себеби дегенде топ менен иштенүү, өзүн өзүн башкаруу деген керек болот да ар бир адамга элечи. Ар бир адам тең болуш үчүн мындай ар бир адам тең, бирок өзүнүн укугун билип андан дагы өздөрүнүн ойлорун айтуу бала үчүн өтө маанилүү болот. Аларды кызыктыруу үчүн атайын интерактивный методдор, усулдар колдонулуп жатат. Ошол интерактивдүү методдор буларга аябай жагып, андан кийин өздөрүнүн ойлорун айтууга мүмкүнчүлүк алып, демек алардын ойлорун уга турган адам бар экендигине жана ал өзүнүн позициясын коргой ала турганына ишенип жатат да. Мектеп парламенти бар ар бир мектептерде жыл сайын демократиялуу шайлоолор өткөрүлүп турат. Окуучулар жана мугалимдер депутаттарды шайлашат. Андан кийин шайланган депутаттардын ичинен парламенттин спикери шайланып, комитеттер түзүлөт. Ошондой эле шайлоо аркылуу мектептин президенти шайланып, ал андан ары мектептин өкмөтүн түзөт. Мектептин жалпыга маалымдоо каражаттары өз алдынча жана көз карандысыз. Мына ушундай түрдө мектеп парламенти мектеп ичинде администрация, мугалимдер жана окуучулардын ата-энелери менен ошондой эле анын сырткаркы чектеринде жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, коомдоштуктар менен иштөөсүн башташат. Шопоков шаарындагы номер 1 мектеп гимназиясында мына ушундай мектеп парламенти иштеп жатат. Ал гимназияда 10 жылдан ашык мезгилден бери ийгиликтүү иштөөдө. Гимназияда парламенттин жыйыны байма-бай өткөрүлүп турат. Ал жерде жаңы мыйзамдар талкууланат. Жаш парламентчилер өтө жоопкер мамиле жасоо менен чечимдерди кабыл алышат. Анткени алар кабыл алышкан мыйзамдар окуучулар тарабынан гана эмес, ошондой эле ата-энелер, мугалимдер тарабынан да сакталат. Вот, а когда мы принимали конституцию, у нас был референдум первый. В школе 11-летие в этом году Конституции отмечали, то Конституцию всю вот так по листочкам, вот, ну, на уровне детских глаз, на панелях ее расклеили, эти листочки, постатейно ходили, каждый вносил, мог внести изменения. Так что вот они привыкли просто к этому. И когда уж закон, они считают, что это закон. Значит, вот они должны выполнять. Шопоков шаарынын гимназиясынын бүтүрүүчүлөрү, мектеп парламентинин мурдагы активисттери өздөрүнүн мектептерине байма-бай келишип, тажрыйба бөлүшүп, долбоорду ишке ашырууга жардам берип турушат. Мектепте окуп жүргөнүмдө эң алгач мектеп парламентине киргенде мен өзүм үчүн көп жаңы нерселерди ачтым. Бул жерде мен өзүмдүн лидердик потенциалымды ачтым. Мен баягы жаңы кыялдарды алдым бул жерден. Келечекте ошо мекеним үчүн иштесем деген патриоттук сезимдер ушул жерде ойгонду десем мен жаңылышпайм. Пойдемте сюда, мы вам покажем наши документы. Здесь у нас хранится архив, мы каждый созыв ведет свой архив. Все заседания, протоколы, у нас все здесь есть для истории школы. Я уже полгода проработала на посту спикера, и я уже привыкла проводить заседания. Сначала было очень тяжело, когда я была первый год в парламенте. Там были возрастные контингенты, они одинаковые. Там были из 11-х, из 10-х классов, и тяжело было. Но потом постепенно я уже влилась в компанию, стала более раскрепощеннее, уверенность появилась в себе. Это наше удостоверение, наши мандаты. Мандаты вручают нам на инаугурации, вручают официально. Мы приносим присягу народу школьной республики. Также за неделю до выборов вручаются временные мандаты. Да? Это уже как бы, ну это то, что показывает себя, то, что ты кандидат, да, президент или депутат, да, и так далее. А после того, как ты прошел, через неделю, вот как уже сказали, да, на инаугурации вручают и министрам, и депутатам, и президентам. Я уже работаю 4-й год, и все это 4-й год, то есть я поэтапно, то есть достигал своей цели.
То есть сначала я был членом оппозиционного блока «Свободы», да? Потом стал представителем этого блока, потом депутатом, потом вице-спикером, потом спикером, а потом уже президентом исполнительным. Парламент учит очень многому, да? То есть ты вот даже сам не замечаешь, как прогрессируешь. То есть я стал там более ответственным, да, то есть за свою поступку, да, научился выражать свою точку зрения, да, там повысил ораторское искусство, да, и всему этому меня научила школьный парламент. Именно я думаю, что школьный парламент сделал из меня личность. Сейчас я уже свободно владею ораторским искусством, сейчас я свободно могу проводить конференции на уровне района. А раньше, когда я только пришла в 7 классе в парламент, в исполнительную власть, да, была министром, я была такой маленькой девочкой, которая боялась высказать даже свое мнение. А сейчас мне не страшно. У нас 3 группы. Это группа спикера, группа президента и группа премьер-министра. Каждый готовит линейку. Это очень ответственное задание. Здесь строятся все классы с 5 по 11. Граждане школьной республики, и мы здесь объявляем новости, здесь сдают отчет о дежурстве. Жаш парламентчилер кайрымдуулук ишине өзгөчө көңүл бурушат. За каждым классом закреплен определенный человек, которому мы относим подарки, продукты и еще многое другое. Ну вот мы навестили одного из них, его зовут Фархат. Ему 16 лет, он не может ходить и он отстает в развитии. Нам 9 рассказал, да, вот как он люди, да, когда к нему приезжают, то, что он радовался, там, играл с ними, да. И мы решили все съездить, поговорить с ним, да. Мы понимаем, у нас 17 таких детей, шоколков, да. Но раз вышла такая возможность помочь ему, да, мы решили, вот. То есть 9 решил, а мы поддержали. Коомдук долбоорлорду жүзөгө ашыруу үчүн мектеп парламенти жардам берүүгө мүмкүнчүлүгү барлардын баарын ишке тартышат. Мэр нашего города обещал выделить транспорт, чтобы мы смогли объездить всех спонсоров, которые находятся в Шопокове. И, может, они помогут нам по мере возможности. Надеемся, что он встанет на ноги и там будет себя. Мне несколько раз пришлось бывать, принимать участие в этих заседаниях. Мне одному, мы всегда в паре с председателем городского кинеша посещаем эти заседания. Мы импонируют то, что дети не просто предлагают какие-то проекты, они отстаивают их, они настаивают на том, чтобы мы притворяли все эти проекты в жизнь, вплоть до того, что контролируют исполнение. Те обещания, которые мы даем, они контролируют их исполнение. И меня, допустим, как мэра города, ничуть не задевает. Мне наоборот радует то, что наша молодежь, наши ученики вот так вот неравнодушны ко всем процессам, которые происходят на территории. Это вас, еще раз повторяю, воспитывает их гражданскую позицию, политическую должность. Наши дети выходят практически уже готовыми, не скажу политики, но тем не менее, человек, который имеет свою политическую и экономическую точку зрения. Мындай долбоор мектеп парламентинин жергиликтүү бийликтери, өкмөт уюмдары, ишкерлер жана бизнесмендер өз ыктыярдуулар жана волонтерлор менен тыгыз кызматташтыкта болгондугунан улам ийгиликтүү өнүгүүдө. Социалдык өнөктөштүктү бекемдөө жана өнүктүрүү бул мектеп парламентинин ишинин маанилүү бөлүгү болуп саналат. Проблемаларды чечүүгө катышуу үчүн ал проблемаларды көрүп билүү жана алардын чечүүнүн жолдорун иштеп чыгуу, өзүнүн позициясын билдирүү жана өзара түшүнүшүү жана кызматташуу маанайында конструктивдүү сүйлөшүүлөрдү жүргүзө билүү зарыл. Мына ушул көнүмдөрдү көздөштүрүү менен окуучулар өздөрүнүн тажрыйбаларын башка мектептин окуучулары менен бөлүшө алышат. Долбоор аларга мына ушундай мүмкүнчүлүктү түзүп берген. Азыркы учурда биз 7 ресурстук мектепти тандап алганбыз. Ошол 7 ресурстук мектепке тиетүү өтүлөт. Алар тренинг болуп даярдалып чыккандан кийин башка кластерлик мектептерди дагы үйрөтө баштайт. Бизде деген жалпысынан Нарын областына 62 мектеп камтылган. Ошо 62 мектептен 7 ресурстук мектеп болуп эсептелет. Ошол окуучулар дагы өздөрү тиетүү өтүлүп, өздөрү үйрөнгөндөн кийин башкаларга да тарқатып, билимдерин тарқатып, проекттер катып жашыш керек.
мектеп парламенти деген кандай ролду ойнойт? Ошондой эле кандай максатта бул долбоор иштелип жатат? Тренингдин жүрүшүндө балдар аудитория менен өз ара алака түзүүгө жана өздөрүнүн куракташтары менен окуу процессин кантип интерактивдүү жана таасирдүү кылууга үйрөнүшөт. Окуучулар талкуулашып жана талашып тартышып, өздөрү үчүн жаңы билим алууну зор ынтаа менен өздөштүрүшөт. Кишилер менен тил табышууга жардам берет. Биз көп кишилер менен барлашабыз ошондуктан. Анан кийин кишилер менен сүйлөшкөндө оңойраак болуп калат. Эң башкысы көп адамдар менен чоң иштешкенди үйрөндүк. Ынтымактуу бол. Достор тапшырат. Мындай тажрыйбалар балдарга башка мектептин окуучуларына мектеп парламентин түздүү жана бекемдүү үчүн жардам берет. Алар окуучуларга өздөрүнүн коомдоштугун өнүктүрүүгө байланыштуу проблемаларды чечүүдө окуучулардын тең укуктуу өнөктөш болуусуна жардам берет. Окуучулар өтө ынтаа коюу менен келечекке пландарын түзүшөт. Биз баарыбыз чогулуп депутаттарга ошо мектепте иштеген мектеп парламентте иштеген балдарга баарыбыз жыйналыш өтүп, биз кандай эмнелерди үйрөнүп келдик баардыгын аларга үйрөтөбүз. Ошо баргандан кийин ошо биз өзүбүздүн мектебибизге дагы ошо кызыктуу семинар өтөбүз да. Ошо семинар өтүп, ошону биринчи өзүбүздүн мектебибизге өтүп, кандай өтө алат экенибизди кичине топтоп сынап өзүбүздү, андан кийин кайра башка мектепке, андан да жакшы өткөнгө аракет кылабыз. Мектеп парламенти бул жөн эле кызыгуу же хобби эмес. Мектеп парламенти бул Кыргызстандын жаш лидерлеринин мектеби. Бул эртеңки күнгө жасалган ишенимдүү кадам. Я бы своим коллегам, директорам всей страны посоветовала, что надо дать детям больше свободы. Пусть они хотят, пусть они будут. Это не будет вам никакой обузой. В этом я на 100% уверена. Это будет наоборот развитие личности. Это будет, они будут вашими помощниками, они принесут много новых идей, потому что, еще раз хочу подчеркнуть, свобода действительно рождает творчество. Дайте детям больше свободы, хотят пусть объединяют. Бул долбоор Европалык Союз жана Агахан фондусунун каржылык колдоосу менен FPOI менен өнүктүштүктө MSDS PKG тарабынан жүзөгө ашырылууда.